Сиз Жок. Мисалы, айлык мына мен көрсөтөйүн чечимин. Мына МНга чыгып берген мага. Мына МНга чыгып берген. Жок, эми ошону айлык тууралуу айтып да мен. Мына МНга чыгып берген мага айлык. Эми жок деген. Мына МНга. Мына кагазын көрсөтөйүн. А бул здание эмне болот? Билбейм, здание. Ал айлык көрсөтөт. Негизи чийген жок дегенде, чийген жерге коюп турсаң болмок да. Жок, ошого койдурбай атпайбы. Аны эмнеге столбанын ортосуна коюп алдыңыз? Аренда үмүт эже эркин болгондон бияка койдурбай койгон да. А себеп дегенде, бияктан уруксат алышыңыз керек да. Жер айыл өкмөттүкү болгондон кийин, здание бул кишиники болуп атат. 1 метр, 1,5 метр ары туруш керек да, ал уже жол тияк. Туруп берейин, андан айлык өтөт. Эчтекенин кереги жок бизгечи, бүт алдыргыла. Кымыз сатылат экен, э? Эми булар эми 3 ай сатат, эми эмне кереги бар булардын делечи? Акимчиликтин алды бүт базар болуп кетти. Өзүнүн тегерегин бүт базар дегеним. Анан бизге деген, алар деген мына бизге киши кирбей калат негизи магазинге. Кирейли, патент төлөп атабыз, баарын төлөп атабыз. Нормальный кылып место алып соода э. Ооба. Чынбы, жөнөкөй туура эмес жерге туруп алып, кантип соода кылсын? Ай, мына моякта базар деген турбай, кирсин да, мына жака кирсин. Помещенияга кирсин, анан макул, карабайсыңар. 24-май 2018 экен, э? Бизден эмне күнөөбүз жок. Жакшылап эле тартпай, жакшынакай окуп ушундай. Элге жаңы чайекке гриль ачылып, жаңылык болуп атат бул жерден. Биринчиденчи, элдер гриль жеп атат, и бизге да келиптир шаарга гриль деп, туурабы? А эми силер жаап атасыңар бул жердечи, мындай оокат кылган адамдар. Ушул жерге сатканга болот деген жерге. Я мен эки кишини алып кеттим. Эч документиңиз жок эле иштетесизби? Кишини алып кеттим. Я, байке. Кирбей эле. Базардын ичине кирбейсизби анан? Баары кирбесе, биз жаңыбыз. Киши де кет алып кетти, туурабы? А бул газ баллон менен иштегенге болот деген уруксат кагазыңыз барбы, жокпу? Бүт эле газ баллон менен көчөдө иштей берет, э? Бар, Билим Карпбек, билесиңби сен? Менин байкем бар. Ким дейсиз? Билим Карпбек. Ал ким? Тааныбайсың, КТРдин директору. Кел, номеруңду берсең. 554. 554, 554. 65. 65. 60 12. Уста, сиз эме, разрешениялары, эмелерин туура карап эле алсаңыз, эч кимдин эмеси жок да, зыяны жок.